Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын центринен баштайбыз. Центрге жакын жайгашкан ушул Бек Сарай кафесин билесиздер. Ушул Бек Сарай кафенин тегерегинде ушул дыйкандын үйүнөн бүгүнкү чыгарылышта али айтат го, пай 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 деген аттардын бири чыгат, достор. Экранга батпаган чоң аттын сиздерге бир маалыматын жеткиребиз, машалла. Андыктан сиздер биз менен бирге болуңуздар. Алдыбызда турган ушул жерде кашка чоң аттын сиздерге маалыматын берүүнү баштайбыз. Аттын маалыматын аттын ээси Ядгарга бир толук маалыматын жеткирген болсо, сиздерге колдон келишинче мүнөздөмөлөрүн айтып, аттын баасы айтылат. Сиздер менен чогуу көрөбүз, достор. Анда биз баштайлы. Бисмиллахи рахмани рахим. Ядыгар ака, ассалому алейкум! Алейкум, аке. Ден соолук, иштер жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Мен бүгүнкү чыгарылышта алдыбызда турган жерде кашка аттын сиздерге маалыматын берүүнү баштайлы. Анда, Ядыгар ака, ат кайсыл жактан келди? Биринчи эле породасы тууралуу сүйлөшөлү. Ат Россиядан келген, Омскийден, аке. Омскийден келген. Келгениге бир жыл болду, аке, бир жылдан бери багам. Бир жылдан бери багасыз? Ооба. Жагы жакшы, аке, бизге. Ошондо аттын породасы кандай болушу мүмкүн, ака? Дончак, аке. Дончак? Ооба, чисто дончак. Документтери кандай эми мунун? Документтери барбы? Жок, аке. Документтери жок. Дончактын Россиядан документ кам келет, аке. Дончактын тазасы деп ушуну айтасызбы, ака? Машалла, мына, достор, мен бир футболун көрсөтөйүн, ака. Көрсөт, аке. Анын Футболун бир жакындан көрсөтөйүн. колдору жакшы, аке. Така жок окшойт же барбы? Така бар, аке. Така кагылыптыр, а? Ооба, така кагылып. Канча болду эми муну үйрөткөнүңүзгө, Ядыгар ака? Эми алып чыктым да, аке. Эми үйрөттүңүз? Ооба. Анан Өткөн кичине минип. Бир аз минейин деп арыктатыпсыз атты, а? А, менимче бакпадым жакшы. Кичине жакшы үйрөнүп алсын деп. Ооба, үйрөтүш керек да. Кичине үйрөтүш керек. Ден соолугу, жеп ичиши негизи жакшыбы? Ами законно. Бастыра бериң эми эки жака секен ушундай бастыра бериң. Алиги хаваска мине турган ат экен да, достор. Мына, достор, бир атты бир тамаша кылыңыздар. Чындыгында аттын чоңу корозу мына экен. Бою дагы бир 1.70тин тегерегинде болсо керек. Азыр мен Ядыгар акадан сурап билейин. Ядыгар ака, аттын бою канча чыгат? Аке, ат бою али метр койдум, аке, метр чочуп атат. Ошонго 1.75 чыгат, аке, ошондо. 1.75 чыгат. Ооба. Машалла. Биз жашын айттыкпы жогоруда? Жашын айттыкпы, айтпадыкпы? Айтпадык, а? Жашын айтың, ака. Жашы 3 жаш, аке. 3 жаш. Ооба. Пышты. Машалла. Мына, достор. Мен эми атты ушул жер Жаша боло турган ат, аке. Боло турган, а? Дончактын чоңу. Бул дагы чоңоет тең эми, а? Канча чоңоет, кудай кааласа, аке. Машалла. Бастырың, ака, бир эке. Баасын эми азыр Ядыгар ака ойлонуп турат. Аттын үстүндө ойлонуп турат, канча десем экен депчи. Азыркы учурда 3 жаш экен, достор. Боюнун бийиктиги 1.75. Соодасы келишип, ат жаккан болсо пышты экен, достор. Пышты жаккан болсо, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Ядыгар ака, бааны айтасызбы эми, ака? Аке, баасы Келиштирип. Баасы 10 ками бар, аке. 10 миң доллар кеми бар, а? Соодасы болот, а, иншалла, а? Болот, иншалла. Соодасы болот, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Мына, достор. Машалла. Мына. Мен бир айландырып көрсөтөйүн. Бир кагып коем эми ордунда бир. Мүнөзү негизи жакшыбы? Мүнөзү, аке, Так, а. Тарбия азыраак экен, а? Тарбия кылыш керек. Эми мени үйрөт атасыз. Эми мен үйрөтөм да, аке. 4 күн болду, аке, чыккан, аке. 4 күн болдубу? Ооба, 4 күн болду, аке. Мына. Бир тамаша кылыңыздар, достор. Эгерде дагы бир кемчиликтер болгон болсо, сурап, жеринен көрүп келип сооданы берсеңиздер болот. Сооданы кылсаңыздар болот. Ядыгар ака, анда биринчи номерди жыйынтыктайбыз, а? Экинчи номерде мындан кем калбаган чоң ат чыгат, достор. Мына, достор, Ядыгар аканын экинчи номердеги чоң аты дагы келип калды. Ядыгар ака, ушундай туруп туруң. Ака, аттарды багыпсыз го, а? Сандыкка катыпсыз. Эми быйылкы сезонго улакчыларга, бир балбандарга тапшырайын депсиз да атты, а? Машалла. Айтың эми мунун жаш тууралуу. Жашы 4 жашар, ака, бул. 4 жашар. Ооба. Россиядан келген бул, Омскийден. Омскийден келген жаныбар. Жоон Жолпу деген ат ушунча болсо керек, а? Ушунча болсо керек. Жоош, ака. Мүнөзү жоошпу? Өзү зор, ака. Машалла. Ака, жаш тууралуу айтыңчы. Жашы 4 жашар, ака. 4 жашар. Биринчи номердеги данчактын жашын сурап эле эстен чыгып калыптыр. Эми атты дагы көргөндө кээде мындай көп нерсе эстен чыгып кетет. Жакшы, ака, аттын жакшылары чыгат экен. Сол жамбашында К деген табуросы бар окшойт, ака, а? К деген табуросу бар, ака. Мына. Эми бул экинчи номердин, ака, породасын айттыкпы? Породасын билбейм, ака, точно бунун породасы. Белгисиз дең, а? Белгисиз. Мындай жогорураак кайтара бериң, ака. Бою канча чыгат мунун? Бою, ака, 1,65тен жогору, 1,68 чыгат, ака. 1,68. 1,68ге жооп тең, а? Жок, ака. Айтылышы 1,70, чыгышы 1,68. Жакшы, машалла. Ат экен, достор. Жоон Жолпу, чоңдугу дагы келишкен. Эми чындыгын айтайлы, биз эфир ичинде дагы, то есть мындай эфирден тышкары атты мындай деп, анан кийин паузаны басып чыгарбастан, Ядгар ака, аттарды багууну берипсиз дагы, ака, тарбия азыраак экен, ака, ачык эле, а? Тарбиясы азыраак, ака. Тарбиясы азыраак экен. Эми булака Бериш керек кичине. быйылкы сезонго палбан алып, үйрөтүп чабыш керек экен, ака. Кандай дедиңиз? Мүнөзү, ден соолугу, жеп ичи баары жакшы. Хамма жогу законно, ака. Куту колун бир көрөлү, а, жакындан. Зор, ака. Аркаңкы оң казык ак, достор, мына көрдүңүздөрбү? Машалла, мына такалары кагылган. Азыр эми аттын така турушу эч кандай Така турушу жакшы, ака. Жакшыбы? Ооба. Эми көпчүлүгүндө Ана кичине али жаңы такалганда кичине тополоң кылды. Дерги данчакпы? Данчак тополоңуза жараша берет экен, ака, качы. Канча өзү айтты да, карайтын адам. Булар өзү ушундай болот дейт. Алар эми тарбияны берген болсо, машалла, жакшы ат экен экөө тең. Эми мунун баасын айтың, канча дейсиз? Бунун баасы, ака, 6,5. 6500 доллар. Айтылган баасынан кеми болот, а? Эми кичине болот, ака. Кеми болот, соодалашып, баалашып көрөбүз. Эми Ядгар ака чындыгында дыйкан экен, достор. Аттарды багыптыр. Ушунча, өзү айткандай, мына атка 2 жыл мээнет кылыптыр. Беркиге бир жыл, эми ушунча арадан жылдарды өткөрүп багыптыр. Айтылган бааны чындыгында өзү мындай ойлонуп, жакшы бааны койду окшойт. Жакшы ой пикирди айтып, жакшы комментарийин жазып, ат жаккан болсо, жеринен келип, көрүп, минип, соодалашсаңыздар болот. Анан кийин канча мынча жакшы жаман сөздөрдүн чындыгында кереги жок болсо керек. Эми, Ядгар ака, чыгарылышты жыйынтыктайбыз, ака. Кандай дейсиз? Болду, ака. Соодаңызды берсин. Бир жакшы клиенттер келсин, иншалла. Мээнетти кылып, жакшы багыпсыз, ака. Эми жакшы клиенттер алып, сизден дагы алып, бирөө пайдалансын, ака. Кандай дейсиз, а? Пайдалансын дегеним, эми жакшылыкка минсин да. Ии. Жакшылыкка минсин. Жакшылыкка минсин. Соодаңызды берсин. Достор, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Бүгүнкү чыгарылыштагы аттардын баалары айтылды. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин.